Мамлекет тарабынан каржыланып, мекемелерге жана министрликтерге атайын автоунааларды берүү кезеги жазаларды аткаруу кызматына келип жетти. Болгондо дагы жергиликтүү өзүбүздөн чыккан Тулпар Мотор заводуна чыккан 25 автоунаа бул жакта жазаларды аткаруу кызматынын соңку тарыхында алгачкы ирет болуп жаткан окуя болуп калды. Бүтүндөй бир облусту камтыган Каракол шаарындагы жазаларды аткаруу мекемесиндеги жападан жалгыз эски Волганын көзүн карап, унаа бузулуп, кызмат мезгилиндеги жолдо калган учурлар эми артта калды. Арстан Байсынов жетектеген Каракол шаарындагы мекемеде автоунаа жоктугунан кызматкерлер өздүк техникаларын колдонуп келишкенине бир топ жыл болгон. 25 жылдан ашык кызмат кылдым. Биринчи жолу көрүп атам мындай кызматтык унаа берилип атканы, тапшырылып атканы. Унаа буга чейин эски биздин жана Волга бар болчу. Аны списанияга кетти, андан бөлөк машина жок. Кыйынчылык болуп эле атты, өзүбүздүн машина менен жүрүп аттык бүт кызматтык иштерге. Ата мекендик заводдо чогултулган 23 Chevrolet Tracker, 1 Chevrolet Cobalt, ошондой эле 5 тонналык жүк ташуучу унаа дагы бар. Мындан сырткары Kia Carnival үлгүсүндөгү минивен менен 18 орундуу спринтер кичи автобусу кызматкерлердин иштөө шарттарын жакшыртууга мүмкүндүк берет. Бул иш-чара башка тармактар менен катар жалпы пенитенциардык тутумунун мындан ары өнүктүрүү жана модернизациялоо боюнча жүргүзүлүп жаткан масштабтуу иштердин алгачкы этабы деп санасак болот. Бул биздин жалпы ишибизде жаңы жетишкендиктерге жана ийгиликтерге түрткү болот деп ишенемин. Ошентип буга чейинки эл аралык уюмдардан жардам катары келген жана башка мамлекеттик органдардын колдонулган эски транспорту гана берилип келген жазаларды аткаруу кызматында техниканы жаңыртуу иштери башталды. Мына бүгүн 27 автоунаа тапшырылды. Бул Кыргызстандын бардык региондоруна тапшырылды. Бир дагы жабык түбүндөгү мекеме же бир дагы тергөө изолятору машинасы жок калбайт. Биздин мекемелер мына шаардан тышкары жайгашкан, көп учурда кызматкерлер көптөгөн чакырымдарды жолго сарпташат. Анан кийин ушундай машиналарды бөлүп берүү биздин кызматыбыздын деңгээлин көтөрөт. Техникаларды алууга мамлекеттик бюджеттен 50 миллион сом бөлүнгөн. Айта кетсек, бүгүнкү күндө мамлекеттик мекеме ишканаларды атайын техника жана кызматтык унаалар менен камсыздоо боюнча көрсөткүчтө Кыргызстан Орто Азия мамлекеттери арасынан жогорку деңгээлге чыккан. Айжан Умолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.